паспорт боюнча жоголгон, күйүп кеткен, айдоочулук күбөлүк, жөн күбөлүк, закыз, башка кагаздардын бардыгын бекер ушул жерге наместеп бүткөн. Үйдүн документтеринде бар. Үйлөрдү куруш боюнча биз 200 миллион сом акча ажыраттык. Мен кече келатып кол коюп келдим. Ondan сырткары бул мектеп, больница, башка нерселерди курганга 500 миллион сом акча ажыраттык. Мына мектеп, погранзастава, ушундай мектептер бар, детсадтар бар, жаңы мектептер бар дагы. Бир милициякананын бир пому бар, ошолорду курганга. Ondan сырткары аз ичкериде айтып коюйн. Кулумду максат арка жолун, мына чыгып түшкөн жолду 10 километрди толук асфальттеп беребиз бүйүн. Баткен облусу боюнча өзгөчө статус берүү боюнча. Биз азыр ушул өкмөттүн токтому менен жаңы мыйзам долбоорду бүгүн жогорку кеңешке кирди. Бир ай баягы сайтта асылып туруш керек экен, бүт коомдук талкуу деп. Ошону февралда баштадык эле, талкуу болуп, баары болуп бүтүп, мына кече мен суббота кол койдум, бүгүн жогорку кеңешке кирди. Куду сиз айткан салыктар боюнча, мына азыр сезбишкекте көрө келдик да. Негизи ушул элге жумуш берүү, ушул жерлерде майда кичи ишканаларды өнүктүрүп, баягы кыз келиндер, эже, ага инилер баары бир аз болсо да айлык алып, ушул жерде бир жашоо көтөрүлүш керек да. Мына урматтуу президентибиздин дагы негизги максаты ушу карапайым элдин жашоосун көтөрөлүк деп атат. Маргунга жаңы мектеп куруп беребиз. Кулундудан түшкөн жол бар, Кулунду максат арка деген жол. Ошол жерде 10 километр асфальт болот. Ушуга качканга. Кудай кааласа. Ondan сырткары Кулундуга жаңы бала бакча куруп беребиз. Максат айына күйүп кеткен мектепти толук оңдойбуз, Борбордук деген айылга жаңы мектеп курулат. Ушул мектеп, больница, ошолордун бардыгын жаңы куруп бүткөрөбүз, Кудай кааласа. Ondan сырткары ылдыйкы зонада күйгөн үйлөрдүн бардыгын куруп бүткөрөбүз. Мамлекет толук акча ажыраттык азыр буга. Эл аралык донорлор, башкалар баасын бергенче биз өзүбүз курабыз азыр. Өзүбүздүн туугандарды ошол жерге бир туугандай кылып, үйлөргө киргизип каралашып атасыздар, сиздерге чоң рахмат. Азыр мына гуманитардык жардамдардын бардыгын чечтик. Жолдо дагы келатат, кече келди. Тамак аштан проблема болбойт. Ушул колунда жокторго дагы жардам берели, бияктагыларга дагы. Тамак аш азыр Кудайга шүгүр жетиштүү болуп калдыбы? Жетиштүү. Азыр эми экинчи күчтү биз ушу курулуш тармагына жумшайлык. Тамак аш азыр мына эл аралык донорлордон да келе баштайт. Андан эч камсанабаңыздар. Кийим кече, төшөк, бардык ушу одеял, мебель, себелдин баары азыр даярдалып атат. Негизгиси биз азыр ушул үйлөрдү, мектептерди тез арада ушул немегече куруп бүткөрүшүбүз керек.